17 ноябрда Конституциянын жаңы долбоору коомдук талкууга коюлгандан тарта эле айрым саясий топтордун түн уйкусу бузулду. Алардын катарында Каныбек Иманалиев да бар. Коомчулук Иманалиевдин бул кадамын алдыдагы президенттик шайлоо менен байланыштырып жатышат. Президенттикке ат салышууга кирди. Анан өзү түшүнүп турат, азыркы саясий кырдаалды өзү жакшы түшүнүп турат. Демек, бул өзүнүн мындайча айтканда шансы жок. Бул бир гана нерсе ошол ортодо кандайдыр бир кара пиарды өткөзүп, анан кийин өзүн элге көрсөткүсү бар да. Бул бир гана элдин добушун алыш үчүн эле жанталашкан нерсе да. Каныбек Иманалиев Азаттык медиасындагы талкууда баш мыйзамдын автору ким экени белгисиз. Демек, конституцияны талкуулоого негиз жок деп билдирген. Бирок баш мыйзамды 80 депутат демилгелеп конституциялык кеңешме талкууга алынып жатканын Иманалиев эстен чыгарган окшобойбу. 80 депутатты кол койдура коюп алып чыкты эле абдан уят болушту. Автору жок конституция. Ал депутаттар уят болду да. Конституцияга демилгечи болуу 300 000 адам бүгүн жокпу? Экинчи 61 депутат алар баш тартты жокпу? Демек конституциянын өзүн талкуулоого бүгүн негиз жок. Баары кылган Өмүрбек Черкешевичтин аркасы менен. Анткени себеби парламент бул саясий партиялардын гана бийлиги болуп калган. Жалаң гана саясий партиялардын бийлиги болуп калган. Анан андыктан жанагы эки тараптуу болуп бирөөлөр макул, бирөөлөр каршы болуп атканы мына ушундан келип чыгып атат. Анткени өзүңүздөр билесиздер, уже бүгүнкү күндө ачык эле айтылып атат. Бул бизнеске айланып алган да. Тиги партиялык башкаруу системасы бүт бийликти бөлүп алышкан. Текебаевди пириндей көргөн Иманалиевдин максаты эмнеде? Эл көксөгөн реформаларга каршы чыгып жатабы же акыркы 10 жылда мамлекетти жакырчылыкка түрткөн Текебаевдин баш мыйзамын коргоп калуубу? Эл өкүлдөрү интригага толгон кесиптешинин кадамдарын калпыстык деп баалап жатышат. Коом качкан жок да. Коом түскөн жок да. Мунун статусу коомдук да эмес, мамлекеттик да эмес, жана мунун келечеги жок. Себеби 3 тарап тең. Юридикалык кантип биз иштеп жаткан конституцияны бузуп жаңы конституцияга алабыз? Иштеп жаткан конституцияны тебелеп кантип жаңы конституцияга алабыз? Бүгүнкү күндө мына мен ойлойм, баарыбыз түшүнүп отурабыз, 10-15 жылдан бери конституция менен иштеп келдик, эмнегедир өзгөрүлгөн жок. Бул эми баягы ыйык китептегидей, Коран Библияда болгон китептегидей өзгөрүлбөйт деген туура эмес. Мунун авторлорун билип эле турабыз. Биз мына 10 жылдан бери жашап келдик. 10 жылдан бери канча премьер-министр өзгөрдү, президенттерибиз качып кеткени болуп атат, камалгандары болуп атат. Талап, элдин талабы. Баш мыйзамга каршы чыккандар жаңы конституциянын долбоору кабыл алынса, эл аралык Венеция комитети конституцияны жаратпай, дүйнөлүк уюмдардын жардамынан ажырайбыз деп коркутуп келишет. Саясий ишмерлер, юристтер азыркы конституциянын жаңы долбоору Венециялык комитеттин талаптарына ылайык даярдалып жатканын белгилешүүдө. Анан эл аралык коомчулук деген бар да. Биз 193 дүйнөдөгү Бириккен Улуттар Уюмунун өлкөлөрү менен кошо дүйнөлүк эл аралык укуктун мүчөсүз. Алардан 5 маанилүү уюм: Венеция комиссиясы, Европа союзу, Норвегия келишим комитети айтты. Азыркы күндө парламенттин моралдык, саясий, юридикалык укугу жок. Президент жарым жартылай 300 000 кол жок. Демек бүгүн конституцияны демилгелей турган укуктук тарап жок. Кыргыз эли өзүнүн турмушун өзү жасайт да. Эч убакта эсиңиздерде болсун, эч убакта эл аралык уюмдар, ал турсун эл аралык империялар кыргыз мамлекети өнүгүп кетсин, кыргыз эли өнүгүп кетсин деп каалабайт. Алар кур дегенде өзүлөрүнүн баардык инвестициялык саясатын киргизишет. Мисалы үчүн 10 тыйын салса, бир кеминде бир 30-40 тыйын алам деп келишет. Буга чейин Роза Отунбаева конституциялык кеңешменин мүчөлөрүнө күчтүү юристтер кирбей калыптыр деп сындаган. Эми Каныбек Иманалиев аталган кеңешменин мүчөлөрүнө бийликти жактагандар деген баасын берди. Конституциялык кеңешменин мүчөлөрү Каныбек Иманалиевди кызыл тилге салып сындаганды гана билбей, кеңешмеге келип сунуштары менен бөлүшсө жакшы болмок дешет. Кыргызстанда конституция темасында тарыхы бар адамдарды билем: Байекова, Ишенбек Кадырбеков, Иркебаев, Текебаев, Байболов деген адамдар
қатышпай алған өкінішті да. Бір еле, кішкене еле бүгінгі биліктің саяси позициясын жақтаған адамдар келді. Бұл дегенде қоғамдық пікірді отражение қылмайды. Біреуіні ер ойласаң, өзіңді шер ойласаң, біреуіні ер ойла деген сөз бар. Ошаны ұмытпаса менің қанымегенім. Мысалы үшін мен, егер де мен жөнінде сөз болған болса, мен өмірімді бір президентке, бір премьерге, же бір чоңдорға қошаматшылық қылып, өзімі жүзімі үйіріп, баяғында бір жасақерлік қылған адам емесмін. Мендей адамдар конституциялық кеңесімде толтыра, мына ұшыл талқыланыла көрініп отырады. Мен андан көрі қанымбек енемі ұшыл конституциялық кеңесіме келіп, өзіңнің шешен тіліңді, өзіңнің еркіңді, өзіңнің біліміңді, бардық мүмкіншіліктеріңді келіп, ұшыл жерді ашпайсың ба? Сапар Акунбеков, Кочор Куанчбеков, 7-канал, Бишкек.